Бүгүн, 3-февралда, «Ата журт Кыргызстан» фракциясынын жыйынында депутат Жеңишбек Токторбаев президенттин жана Министрлер кабинетинин Жогорку Кеңештеги өкүлчүлүгүнүн эксперти Асан Гаиповдун кийимин сынга алды. Өкмөттүн өкүлү Асан мырза. Да, отам. Сиз тойго келдиңизби? Түшүнбөдүм вопросуңузга. Же жемпирчен келиптирсиз дейм, тойго келдиңизби? Костюм жокпу? Кабинет. Эми сиз бизге, сиз келген конокторго пример болушуңуз керек да. Жакшынакай болуп, костюм шым кийип, галстук тагынып келбейсизби? Анда эртең деле биз жемпир кийип келели. Кийинчерээк жыйындын жүрүшүндө депутаттан тил уккан атка минердин костюм кийип келгенин көрүүгө болот.